Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева Баткен облусунда кыргыз-тажик мамлекеттик чек ара тилкесиндеги акыркы окуялардын жүрүшүндө жаракат алып, Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда дарыланып жаткан жарандардан кабар алды. Мекемеде 36 адам дарыланып жатат. Жылдыз Бакашева жабыркаган жарандарга чың ден соолук каалап, алардын тез арада сакайып кетишин каалады. Чек арадагы акыркы окуяларда катардагы жарандар жана аскер кызматкерлери жабыркады. Мамлекет өз тарабынан жарандардын дарыланышы жана ден соолугун калыбына келтирүүсү үчүн бардык шарттарды түзөт. Бул маселеге өзгөчө көңүл бурулат, деди ал. Кыргыз-тажик мамлекеттик чек ара тилкесиндеги акыркы окуялардын натыйжасында 154 адам жаракат алып, 57 жаран Бишкек шаарынын медициналык мекемелерине жеткирилген. Анын 36-сы Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда, 12-си улуттук хирургиялык борбордо жана 9-у улуттук госпиталда дарыланууда. Бардык бейтаптарга тийиштүү медициналык жардам көрсөтүлүүдө.